Комсомолдун көк аты. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сиздерге мен ушул комсомолдун көк аты тууралуу маалымат берейин. Анда эмесе ат ээси берген маалыматтарды сиздерге жеткире берейин. Сиздер каналга сөзсүз катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдү жаза кетиңиздер. Ат ээси берген маалымат боюнча аттын жашы азыр 3 асы экен. Буту, колу, ден соолугу баары жакшы дейт. Зирек, жеңил, курч ат дейт. Кулун кезинен тарта эле ошол Комсомол айылында, Көк Арык району Комсомолдо эле чоңойгон, ошол жердин кулуну, теги кыргыз жылкысы дейт. Улагы, айгыры жакшы деди. Ат азыркы учурда сууп, табына келип даяр болуп турат. Улактарга салып көрүп алса болот дейт. Мына 6-күнкү улакка атайын алдын ала чыгарып атабыз, ошол жерден дагы чыгарылыш кылабыз. Ага чейин сиздер ат ээси менен байланышып, туура келсе, 6-число күнү улакка барып салып көрүп, ошол жерде алсаңыздар болот. Аттын баасы 350 000, кеми бар экен, баарына жооп дейт, сынаакы.